Ассалому алейкум, кандайсыз? Иштериңиз жакшыбы? Азыр тиги жактан бир жаран кайрылуу жасады да, үчпү же төрт, беш фура бензин келатат экен, контрабанда жол менен Тажикстанга өтөт экен. Каерден? Ушул жолдон. Келебиден? Бирөөлөр бензовоз, бирөөлөр маалымат бериптир. Анан кийин мени кичине кайрылуу жасап койсом, корком дейт, сөзүнүн ачыгы да, корком деди. Ушу кичине эми карап бербеши дегенден, азыр мына сиздерди көрүп туруп, бир суранайын деп атам да. Машинаны коюп жүрсөңүз. Жок, ушул жерден эле мен кетип атам уже чи, дагы бир иштерим бар. Баткен, границага барам. Ориентировкасы үч же беш. Тажикстанга киреби экен а? Тажикстанга кирет экен контрабанда. Каерде экен азыр примерно, билбейм. Мен эми Баткенге биринчи жолу келишим, бирок бул жактан деп атат да, мына ушул Ош жактан келатат экен, уже жакын калыптыр да. Өзүм мен азыр мына граница бир ачыкка чыкпаган көйгөйлүү маселе боюнча иликтеп жүрөм азырчы, как журналист катары. Анан сиздерге мен айтып коеюн, мына жакта сотрудниктер отурат да, сиз бир экенсиз, эки, төрт, беш, жалпы алты сотрудник экен да. Жок, ал жерде алты сотрудник эмес, экөөбүз старший. Экөөңүз старшийби? Блокпост болуп, бирөө, экөөбүз старший, биз мына жерде турабыз, блокпост. Пускай, сөзүнүн ачыгы, Тажикстан бензини жок калабы, наны жок калабы, ачкасы жок калабы, ушунча кечээ нападение кылдыбы, өздөрүнө өздөрү оокатын кыла берсин, биринин богун бири жепчи ошо. Каякта иштейсиз? Мен ушу элдик жаран, кабарчы. Элдик жаран, кабарчы. Оружие менен жүрөсүзбү? Оружие менен жүрөбүз. Ооба, мен ютубка кирсеңиз, ооба, ютуб, разрешение бар, баардыгы бар. Текшерип коелу. Эмнесин текшересиз? Дедим да. Анан көрүп турасыз. Көп болуп атат да, ошо көрүп турам. Ютубка кириң анда. Тема, травма же боевой. Эми эмне кыласыз эми? Болбосо мен ушинтип ачык мына мынтип жакшы да. Могу камера деле скрытый деле турат мисалы да, видеонаблюдение турат, баары төрт тарабынан тартат. Эмне, ошо көрсөтө элем. Азыр кирсеңиз, азыркы видеону көрөсүз, ана жерде тартылган видеону, ютубка кирсеңиз. Акпрессте иштейсиңерби? Тез кабарчы Тез деп. кабар? Тез кабарчы деп жазсаңыз, Бауыржан десеңиз чыгат. Ошо пистолет азыр ютубта жүрөт, көрсөттүм, мына дагы деле көрсөтүп коеюн. Мынакей, тиги жактан сотрудниктер текшерди. А, мынабу, а? Ушулбу? Жок, тез кабарчы дең, ал тез кабар, ал сиз тез кабарчы деп жазсаңыз. Чечебиз, азыр бул жакта да бир маселе болуп атат, Айша аба, серьезный маселе болуп атат. Бензовоз келатыптыр, контрабанда. Али Азамат Ормокеев тарткан дерзкий Айша аба деген ошол эмеспи? Ана сотрудник очки таккан ал эмеспи? Же сиз жаздыңызбы тез кабарчы деп? Сиз азыркыны көрбөйсүзбү? Ушулбу? Ооба, берсеңиз, мен мына көрсөтүп берип коеюн. Бериңиз эле, азыркы эмнеде видеону көрсөтүп коеюн сизге. Эң акыркы кирген үстүндө турат. Ошол астындагысы бар, ошону көрө бериңиз. Ошондо обращение кылып, тиги жактан контрабанда, азыр бизге маалымат берип атат. Граница боюнча ушу контрабанда. Фамилияңар ким сен? Абдумаликов. Абдумаликов ким? Бауыржан. Бауыржан, а? Все, рахмат. Рахмат. Карап коесуздар, а? Президентке барам мен. Мен барып келдим. Дагы барам. Бул жакты мен материал кылып алайын жакшынакай. Ошо сиздерге мен как патриот катары, как кыргыз бир тууган катары. Азаматсыздар, ошону иштеп бериңиздер деп мен суранып атам как жаран катары. Рахмат. Алла ыраазы болсун, тынч болуңуз. Ассаляму алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.